Ассалам алейкум, кыргыз элим, жалпы мусулман журтчулугу, амансыздарбы? Менин аты жөнүм Жумабек Акмат уулу. Мен Кыргызстандын толук кандуу жараны катары кечеги 21-сентябрда болуп өткөн Базар Коргондогу Сариевке кайрылат элем жана да сиздерден алдын ала суранып кетерим: ушул видео кайрылууну YouTube каналдарына жана соц тармактардын баарына жайгаштырсаңыздар, алдын ала ыраазычылык билдирем. Урматтуу Сариев мырза, биз, кыргызстандыктар, Кыргызстанда жашаган ар бир жаран улутуна карабастан дин тутунуу эркиндиги берилген жана ошону менен бирге баш мыйзамда каралган 32-берененин негизинде сиздер иш алып барасыздарбы, мектеп директорлору, же өзүңөрдүн жекече амбицияларыңар мененби? Бүгүнкү күндө дагы мага окшогон кайдыгер карабаган бир туугандарымды мен чакырып кетет элем. Бул бир эле жолу эмес, бир канча жолу кайталанды. Биз өзүбүз чогулуп, кеңешип, бир чечимге келсек жакшы болот эле. Анткени бийлик бутактагылар, тактап айтканда, прокуратура буга көз жумуп коюп отурат. Урматтуу прокуратурада иштеген бир туугандар, силерде дагы эже карындаш болсо керек. Сариевдин бүгүнкү күндө кылып аткан иши мыйзамсыз. Мен Сариев мырзаны жекече сотко берип, тим болбостон жекече өзүмдүн жеке мыйзамдар менен сүйлөшүүгө даярмын. Элдин сабырын түгөтпөңүздөр, сиздерден суранып кетем. Көп толкулса, көл болот дейт. Биз митинг көрө берип баарыбыз тажадык. Бизге дагы бир митингдин кереги жок. Жоолукка каршы чыкканыңарды токтоткула. Бунун аягы жакшы болбойт. Бул Кудай Таалага жакпаган нерсе жана бул ислам баалуулуктарын тебелеп тепсеп, Кудай Таалам парз кылган нерсени силер тебелеп тепсеп, бүгүнкү күндө чектен аштыңар. Силерге мындай укукту ким берди? Кудайдан кийинки эле экинчи адам болдуңар, мектеп директорлору. Кайрылып кетет элем, элдин сабырына, эл ичинде мага окшогон кайдыгер карабаган жарандардын сабырын түгөтпөңүз, сизден сураныч. Сиздин кылып аткан ишиңиз бүгүнкү күндө мыйзамсыз. Дагы бир жолу айтам, сиздин кылып аткан ишиңиз бүгүнкү күндө мыйзамсыз жана сиздин ушул кылып аткан ишиңизге прокуратура көзүн жумуп отурган. Прокуратурада иштеген бир туугандар, көзүңөрдү ачкыла. Карга карганын көзүн чукпайттан кылып, бүгүнкү күндө Сариевдин укугун коргоп отурасыңар. Бул бир эле жолу эмес, бир канча жолу кайталанды. Урматтуу туугандар, Кыргызстанда жашаган менин бир туугандаш мекендештерим, бул окуяга кайдыгер карабай чогулалы, биз өзүбүз бир чечимге келели. Антпесек, эртең кеч болот. Сиздерден сураныч, урматым менен мен, Жумабек Акмат уулу. Аман болуңуздар.